Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр жана ошондой эле биздин каналдын катталуучулары. Учурда биз Сокулуктабыз. Сиздерге биз мына ушул келишкен кара тай сатылат жана бир дагы тай бар, тору тай. Эки тай сатылат. Ээси кармап турат. Анда эмесе сиз ушул тайларга кызыккан болсоңуз, биз менен соңуна чейин көрүүгө белди камдаңыз. Өтө жакшы тайлар. Азыр ээсинин жанына барып, тайлардын породасыны, каяктын тайлары, каяктан келген, бүт сурап өтөбүз. Ээси Исламовыз. Бул Гавриловка айылы. Шопоковго жакын. Билсеңиздер керек. Почти Сокулук. Так, тайыңыз полторашка болуп калган дедиңиз. Породасы кандай? Каяктын тайы? Бир эки ооз айтып өтүң. Породасы Бишкек. Бишкек. Атасы Европадан келген. Атасы Европадан келиптир. Өзү Бишкекте туулган тай экен. Кара тай. Бийик. А биз буга чейин, видеону тартканга чейин метр менен эсептедик. Туяктын астынан эсептегенде 1.55 чыкты. Демек, орточо чамалаганда 1.55тин төгөрөгүндөгү тай. 1 жаш 3 ай. Почти полторашка деп койсок болот. Чоңдугунда көрүңүздөр. Кара сындуу, курсактуу, кулактары тик. Бийиктигине да, туурасына да бийик тай болот буюрса. Көрдүңүздөр да, өтө келишкен тай экен. Келишкен. Кызыккандар болсо, чаласыздар сөзсүз. Азыр мен баасын сурайм. Токатер жерине келели. Баасын канча дедиңиз булардын? 270 сурап атам. 270 миң сом сурап атасыз. Кеми бар, а? Соодалашса болот мына. Төрт байчасы ак. Баары таза. Чоңойсо сулуу ат болот экен да, төрт буту ак. Пешенеси кашка ат кайда кетти деп, а? Кулактан издеп. 270 миң сом, кеми бар дейт. Экинчи тайды алып чыгасызбы? Муну байлап турсаңыз дагы болот. Бул жакта байлап турсун. Ага чейин биз ээсинин телефон номерлерин калтырып турабыз алып чыкканга чейин. Экинчиси таза кандуу англичан жылкысы дейт. Москвадан алынган. Аны да күтүп аягына чейин көрүңүздөр. Так. Кара тай, атасы Европа, Бишкекте туулган, 270 миң сом, кеми бар. WhatsApp номерлер жазып алыңыздар. 0702 55 90 74, 0771 55 90 74. О номерлеринде WhatsApp бар. Биринчи айткан номерибизде. Азыр байлап туруп экинчисин алып чыкканга чейин мына мен мынтип алдына келип, экөөбүз сырдашып, таанышып, сиздерге дагы жакыныраактан көрсөтөбүз. Негизи кыргыздар комментарияны көп окусак, мына баарыбыз эле жылкы сындайбыз. Кана, сындачулар, сындаңыздар, жазыңыздар. Чоңойсо кандай тай болот, каери кемтик, каери ашыкча, каери жакты, каери жакпады. Сүйлөңүздөр. Бизде комментарийде сынчылар көп, билесиздер. Анда эмесе биз видеону пауза кылдык. Экинчи тай чыгат, аны көрсөтүп, андан кийин видеону жыйынтыктайбыз. Мына буюрса экинчи тай дагы чыкты. Бул жашыраак, 1 жаштан эми өткөн. Москвадан алынган, туугандар, Москвадан алынган. Бул таза кандуу англис жылкысы деп айтты ээси. Бул жашыраак экен ага караганда. Мына арткы сол буту дагы байчасы ак. Бул дагы 1.55ке жакын, а? Эсептеп көрдүк. Ошого жакын, пешенесинде бир кашкасы бар. Тору тай экен. Бул негизи жаш тай дейт. Бирок арыгыраак экен ага караганда. Жайлоодо, Ысык атада жүрдү 5 ай. Ысык атада, жайлоодо жүрүптүр 5 ай. Муну эми данныйларын айтың. Өзүңүз айтыңчы. Данныйлары Москвадан келди. Москвадан келди. Порода. Кулун кезинде. Атасы английский порода. Атасы англи. Бир тагалар алып келгенин ошодон алдым. Тагаларыңыз алып келген Россиядан, а? Москва деди негизи. Москвадан алыныптыр. Англис жылкысы дейт. Ушул жерден алдым. Бияка алып келди, ушул жактан алдыңыз. Ушул жерден, ошолор атасы англичан деген менен мага жагып ушул тайды алдым. Өзүңүз кызыктар, англис жылкылар билесиздер, көбүнчө жоош, мына ушундай эле көлөмдүү, анан бирок күлүк келет, билесиздер, англис жылкылары. Бул дагы буюрса жайлоодо жүрүп бир аз арыгыраак дейт, жакында келиптир, сурап көрө бересиздер. Мунун баасы канча? Бунун баасы 250 000 сом. Бул 250 000 сом, багыла элек, арык дейт. Жем жеп турат азыр. Канча дейсиз? 1 килограмм. 1 килограммдан жем жеп турат экен, жакшы. Келгенине бир ай боло элек. Бир ай боло элек дейт келгенине, жайлоодон келгенине. Үйдө жаш балдарга мингизип турасызбы анан? Буну мына. Ушуну, а? Бул жоошураакпы? Жоош. Арыгын эметин. Тиги дагы жоош. Бул местныйда не болсо дагы өзүбүздүкүлөр. Туруп калды да бир аз. Болду анда. Айттык, Москвадан келди дедик, муну англис жылкысы. Ал эми бул каратай атасы Европа, өзү ушул жакта туулган. Демек, өзүбүздүн жылкылар менен аралашкан тай. 270 000 сом сурайт, кеми бар. Ал эми буга 250 000 сом, кеми бар дейт. Биз телефон номерлерди дагы бир ирет айтып өтөбүз. WhatsApp номерлерин жазыңыздар: 0702 55 90 74. Дагы Билайн номерлери бар: 0771 55 90 74. Адрести дагы бир ирет айтабыз: Сокулук району, Сокулук айыл өкмөтү, Гавриловка айылы. Билбегендер болсо, шаардан келе жатканда пост ГАИден өтүп, Шоповко жетпей биринчи айыл, Пушкина көчөсү. Калган так адрести ээси менен сүйлөшүп келип көрө бересиздер. Анда эмесе биз видеону жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар. Эгер бизге кандайдыр бир кайрылуулар болсо, 0502 69 28 28, WhatsApp номерибиз дагы бар.